Работаю в государственном учреждении «Бишкек Главархитектура» в отделе АПЗ. Мы с нашим практикантом сидели, обедали, услышали то, что у нашего здания на четвертом этаже дома горит квартира. Среагировали оперативно, взяли с нашего кабинета огнетушитель и выбежали прямиком к горящему зданию. И наш практикант поднялся вверх. Менин атым Нарымбеков Жээнбек, Кыргыз мамлекетинин КГУСТА университетинде окуйм. ПЗ 420 группасында, Бишкек башкарма архитектурасында практика өтүп аткан убактыбыз азыр. Ошол убакта, обед убагында бизде пожар чыгып, пожарда биз кабинеттеги огнетушитель алып, пожарга тез арада жардам бергене бардык. Ал жакта барсак, эже бар экен, эженин жана кызы бар экен. Алар эчтеке кыла албай атыптыр. Анан ошондуктан биз пожарды өчүргөнгө жардам бердик. Пожарды өчүргөнгө жардам берип, болушунча аракет кылдык, бирок андан кийин уже пожарниктер келип, уже жардам берип өчүрүштү. Бизге огнетушительди университетте үйрөткөн жана билчүмүн, бир нече жолу колдонуп көргөм.